Бул салдыңарбы? Бисмилла. Сразу салып. Буюрса, Самат аке. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мусулман бир туугандар, биринчиден, Аллахка чексиз мактоолор болсун. Анын элчиси, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам салам салаваттар болсун. Аллахка чексиз шүгүрчүлүктөр, себеп бизди ушунчалык мүмкүнчүлүк берип отурат. Бирөөбүздү бастырып, көргөзүп, орозо кармазгызып, а бирөөлөргө Аллах субхана таала бербеди, орозо кармай алган жок, себеп анын ден соолугу жок, мүмкүнчүлүгү жок. Мынакей, бизде Таш көмүр садака биримдигинин сыртта жүргөн жарандарыбыздын ушунчалык жардамы менен бизде мындай ооз аччыга аз да болсо ичине куурма жана суу, мондай жакшы сөздөр менен Эмне деп жаздың? жазып, ичине салып отурабыз. Мынакей, биздин баардык Таш көмүр шаардын ичине канча деген орозо кармагандардын сообун аз да болсо ичине сообуна иштеп калайлы деп. Жана ушул Таш көмүр садака биримдигине салым кошкон биздин Россия, четте жүргөн бир туугандарга Аллах ыраазы болгон болсун, эки дүйнө бактылуулугун берсин. Ар дайым ушундай ынтымагыбыз бекем болсун, биздин биримдикте жакшылыктарда чогуу жүрө берели. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мунун ичинде мондай пакеттер экен да. Могу коробканы алайлы, коробканы алып туруп, могу столду эшикке алып чыгайлы. Эмеси кана? Кана, бул жерде эмне деп жазылып атат экен? Бир аттан эле салыш керек беле дейм да, же аз деле салбайлы. Бул жерде Арыбайт, азыр столдун үстүнө сразу эле неме. Самат аке, бул жерде могу ар бир сөздөр ар кандай экен, а? Ар бир сөздөр ар кандай. Ар дайым жакшы сөз айтыңыз, себеби ар бир сөздөн кийин периштелер амин деп турат деп. Алхамдулилла, кандай жакшы сөз. Бул жердечи? Доллар на коробке. Аллах берген ар бир күнүңүзгө алкыш айтууну унутпаңыз. Алхамдулилла. Биз эң алдыңкы мыкты активист жигиттерибиз. Алла ыраазы болсун. Келиңиз, эже. Эже. Ооз ачканда дуа кылып коесуң. Орозо Рамазана. Пост держите? Пост держите. Возьмите, да. Да, родственники. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وصحبه. يا مؤمنين صلوا عليه. Келиңиз. Дуа кылып койгула, дуа. Жаккандарды карагылачы орозодо. Баргыла, көткүлө, кет. Бара бергиле. Үйдөгүлөргө алып барып берет. Маанайлар кандай, Асыл аке? Аябай жакшы нерсе да. Максат коюбуз эмес да. Максат элди эме кылуу, жакшы нерсе да. Бул аз да болуп, мындай максат деген, максат эмес деген, аз да болсо дагы Көңүл буруу. көңүл бурдуруу да. Анан баягы азыр иштен чыккандар бар, үйдө жетишпей калгандар бар да. Ошондойлорго жакшы болот. Жакшы. Ичинде эмне бар экен, бир карап неме көрсөтүп берип коесузбу? Суу бар. Анан кийинки курма бар. Хадис сөздөр жазылган эме да. Таш көмүр садака биримдиги менен Рамазан айы кут болсун, андан кийин ар кагазда ар кандай болуп жазылган. Сөздөр, хадистер жазылган. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Бардык. Бизде мына Таш көмүр садака биримдигинин Өз салымын кошкон туугандарга инициативе ушундай Ооба, болуп отурат. يا لطيف Ооз ача тургандарга атайын суусундук жана тигики жакшы сөздөр. Адамдын жүрөгүн жумшарта турган. Рахмат. Амин. Аллаху акбар. Утту энем, утту. Себеп үйгө барганда унутуп койсоң, инсандык кылып карыз болуп калат.